Анасынга түштү дейт эле. Рек дейт, кетти да кетти окшойт да. Өткөндө дагы оператор бир аз кечигип калган, достор. Бүгүн дагы кечигип, камераны өзүм алып, өзүм тартып атам. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ассалам алейкум. 180 секунд долбоору, Глобус гипермаркети, ТМЖ телеканалы жана мен, Эмил Токтошев. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ооба, ака, эртерээк келсеңиз. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, 180 секунд долбоору. Сиздер менен мен, Эмил Токтошев, ТМЖ телеканалы, Глобус гипермаркети. Бүгүн чыгарылышта эки айымды чакырдык, урматтуу телекөрүүчүлөр, Глобус гипермаркетинин кардарларын чакырдык. Андыктан, достор, бизден алыстабаңыздар. Биздин долбоор, буюрса, сонун долбоор. Буюрса, эки атаңдаш айымды ойнотуп көрөлү, кимиси утат, кимиси утулат. Андыктан бизден алыстабаңыздар. Биринчиден, мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, 180 секунд долбоору дагы уланууда. Биздин конокто эки айым. Буюрса, Мелина эжебиз. Жана ошондой эле Диана карындашыбыз бүгүн Мелина эжебизге ат салышат. Бүгүн биздин чыгарылышта биздин Глобус гипермаркетинин кардарларынан эң кичинекей айымыбыз биринчи жолу келип отурат. Андыктан экөөңүздөргө тең ийгилик каалайм. Экөөңүздөр тең утуп кетишиңиздерди каалайм. Керек болсо, ушу Глобустун ичинде товарлардын баардыгын алып кетишиңерди каалайм. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, кимиси утат, кимиси утулат. Утулуп калганга заранее айтайын, бул оюн, капа болбойсуздар, утулуп калганда ыйлап кетеке жок. Утуп алган аябай сүйүнүп кетет. Андыктан кайсысын аласыз? 10 сомду или кайсысын? 10 сомду аласыз. Сиз мунусун аласыз да. Азыр кимисине 10 сом түшүп калса, сиз биринчи баштайсыз же сиз биринчи баштайсыз, көрөбүз. Андыктан, телекөрүүчүлөр, бир, эки, үч, кетти. Яп. Эмне деп ойлойсуңар? 10 сом деп ойлойсуз. Сизчи? Сиз баштайт экенсиз. Мелина эжекебиз биринчи баштайт, урматтуу. Ассалам алейкум. Өтө бериңиздер. Келиңер. Жакшы. Мелина эжекебиз баштайт, урматтуу телекөрүүчүлөр, андыктан алыстабаңыздар. Буюрса, аябай даярданып келди эжебиз. Сиз дагы даярданып келдиңизби? Кимиси утат? Мен аябай бирөөсүнүн утушун, бирөөсүнүн утулушун аябай каалап атам, коеюнбу. Андыктан кеттик, достор. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей, Мелина эжекебиз баштайт. Мелина эжекебизди тааныштырып коеюнбу? Жакшыраак тааныштырып коеюнбу? Жок. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр баштайт. Мен ойлойм, Мелина эже, азыр мен сизде дагы бар сурат. Экөөбүздө тең бар экен. Аны сиз неме кылбай эле койсоңуз болот, кыйналбай эле. Зачем? Мен айтып берип турам. Мен старт берем, 15 секунд калганда сизге эскертем. Жок, 30 болбой калган, азыр 15 болуп калган. 15 секунд калганда эскертем, 15 секунд калды дегенде жүгүрүп келип туруп, 6 кассага Аймончок эженин жанына келип каласыз. Аймончок эжебиз звезда да биздин. Түшүндүңүз, а? Так, бул телефон мынада иштебей калат экен да. Так, бир, эки, үч, поехали, кетти. Аябай күчтүү даярданып келген. Туруңуздар. Кош, кош, кош. Кач туруңуздар, кач туруңуздар. Аха, ала бериңиз. Кеттик, кеттик. Бир товардан бирөөнү аласыз, а? Так, ала бериңиз. Ала бериңиз. Бала чака бар, а? Канча? Төрт, а? Ушунча арык болуп төртөөнү төлөп коесузбу? А жолдошуңуз эмне болуп иштейт? Жолдошу, урматтуу телекөрүүчүлөр, жолдошу тамада экен. Мен тааныйм, тааныбаймынбы? А, тааныймбы? А, жолдошун тааныйт экен, урматтуу телекөрүүчүлөр. Акырын, акырын, акырын алыңыз. Аха. О, ана. Жолдошуңуз тамада болсо, анан мындай, о, мына мындай нерсе эч алына элек эле. А, аябай катуу даярданып. Болобу? Болот, ала бериңиз. Саламатсыздарбы, бала? Жакшысызбы? А, ушу ана передача тартып. Битта кол булгалап коеюн. Битта кол булгалап коеюн. Кол булгалап коеюн. А. Ошол эле, эже. Бир эже, ала бериңиз. Өзүңүзгө керектүү нерселерди ала бериңиз. Жей турган нерсе албайсызбы? Обещала. Обещала, да? А не обещала? А, бол. Эчтеке болбойт. Эчтеке болбойт. Ана. Так. Кеңири, кеңири. Ала бериңиз. Акырыраак, акырыраак. Здравствуйте. Это... Знаете, да, меня? Знаете, это передача такая. Да, все. Приходите к нам. Кеттик. Чарчап калдыңызбы? А. Так. Так, болду. Карадыңызбы? Так, айтпайм да. Айтпайм. Элнеже, бир нерсе айтайынбы? Капа болбойсузбу? Жок. 15 секундуңуз калды анда. Кеттик анда, кеттик, кеттик, жүгүрөбүз. Жүгүрөбүз, жүгүрөбүз, жүгүрөбүз. Жүгүрөбүз, жүгүрөбүз, жүгүрөбүз. Жүгүрөбүз, жүгүрөбүз, жеңе, жүгүрөбүз. И, жеңе да калды, эже. Жардамдашайынбы? Жардамдашайын. Кеттик. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, Аман Ибраев аябай күчтүү тамада, номер 1 тамаданын келинчеги. Аман ака, кандайсыз? Сизде мага бир той. Алтынчы. Стоп. Стоп. О. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эмне деп алган бул? Сизге эчтеке албайт, сизге бир эле нерсени алды. Мына. А, ушуну айткан, заказ берген. Ооба, айтты. Задание выполнено деди. Урсам болобу? Шанс барбы? Байке, байке, петличканы берейинби сизге? Урматтуу телекөрүүчүлөр, Мелина эжебиз, эми Мелина эже деп атабыз, өзү жеңе болот. Жеңекебиз Аман агабыздын келинчеги кассадан, бул жактан, Глобустан соода кылып, номерин жазып, биздин кассага таштаган экен. Ошол жерден пешене болуп, мына попал болуп, Мелина эжебизге звонок келип, ушинтип биздин 180 секунд долбоорубузда катышып атат. Чарчап калдыңызбы? Жаман экен? Жаман. Бирок, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр чыныгы баардыгын чыныгын кылабыз. Жеңесине тартып койду, анда мындай дебеңиздер. Эки сок алып алыңыз. Кайсысын аласыз? Кола калат, а? Кола калат. Муну тапшырып коесуздар. Бул оюндан чыкты. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр аныктайбыз, ким утат, ким утулат. Бизден алыстабаңыздар. Реклама бар, жок бизде? Жокпу? Анда реклама жок эле көрүп коюңуздарчы анда. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Мелина эжебизге ат салышкан Диана карындашыбыз даярда, стартта турат. Түшүндүң, э? 500 сомдон жогору албайсың. Ар бир товардан бирден аласың. 15 секунд калганда мен сага эскертем. Алтынчы кассага жүгүрүп келип каласың, э? Түшүндүң, э? Мен 1, 2, 3 дегенде баштайсың. 1, 2, 3, поехали, кетти. Аба, и эмне болду? Сразу эле авария болду. Тезирээк, тезирээк кыймылдайт неме? Диана, тезирээк, шап, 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 шап. Жүгүрүп кыймылдайт. Жүгүрүп, жүгүрүп кыймылдайт. Кач, кач туруңуз. Э? Эмне аласың? Коробкасы менен аласыңбы? Коробкасы менен ал. Мен ушинтип эле Глобуска жаман көрүнүп атам. Ар күнү эми бул передача жаман көрүнсөм дагы, буюрса, передача жакшы болсун деген ниетте болуп атат, телекөрүүчүлөр. И, эмне алып атат мына чоңуз, э? Ала бериңиз, ала бериңиз, эсеп, эсеп. Мен сизге албаңыз дегенден алысмын. Ала бериңиз. Кофе. Кофе. Кетти, эмне аласыз? А? Шоколад. Шоколад ала элексизби? Шоколад ала элек, а? Кетти. Дагы. Молодец. А, сок. Биринчи кичинекей алды, жок, алганга жараша чоңураак алайынчы деп чоңураак алып атат. Кетти. Диана, Диана. Молоко, сливочный. Ана, молодец. Адам болду. Мен алдым, болду деп коет. Кетти. Ала бер. Эстрада болоюн карындашым менен. Ал, жүгүр. Эмне? Горох аласыңбы? А? Горох ал. Горох алат. Tamam. А? Жок, ала албай каласың го. Сахар, сахар ал. Сахар. Набат ал. Сахар. Молодец, мынакей. Мына, молодец. Кетти, дагы эмне аласың? Ала бер, кеңири. Чупа-чупс. Болбой калат. Май, май, май алат. Кетти. Un албайсыңбы, un? Un албайт. Кеңири жүрөсүң да, каяктан болосуң? Оштонбу? Оштон кайерден болосуң? ХБКданбы? ХБКда жүргөндө жүрөсүң ба? Аяр жабык, жабык, жабык. Кетти. Диана. 15 секундуң калды. Жүгүрүп жүрсөң боло берет. Жүгүр кассага. Алтынчы кассага жүгүр. А, жардамдашайынбы? Жардамдашайын. Кетти. Урматтуу телекөрүүчүлөр. Азыр эгерде Диана утуп алган болсо, Диана бир нерсе шоколадын бере турган болду мага. Ооба. Себеби эмнеге? От души берем. От души бересиң. Мен жардам берип атам. Жүгүрдүк, жүгүрдүк. Алтынчы касса каерде эле? Биякта эле алтынчы касса. Стоп. Стоп. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Диана карындашыбыз аябай катуу аракет кылып, аябай көп, аябай сонун, мындайча айтканда, товарларды алды. Азыр эсептейбиз, кимиси утат, кимиси утулат. Диана менен Мелина эжекебиз уже товарларын алып келишти. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кимиси утат? Азыр кассага барабыз, кассадан эсептейбиз. Мүмкүн сиз утасыз, мүмкүн сиз утасыз. Экөөңүздөр тең аябай сонун товар алдыңыздар. Көрдүк. Эми кассага жөнөйбүз, достор. Так, урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей Мелина эжекебиз товарларын эми эсептейбиз. Канча сом? Мүмкүн 3000дөн өтүп кетет, мүмкүн жетпей калат. Карточкаңыз барбы? Бар. Колдоносуз, колдонбойсузбу? Жок, колдонбойм. Карточканы колдонбойм деп атат. Баардыгы эле көбүнчө колдонбойбуз, аракет кылып атышат. Бисмилла деп баштайбыз. Кетти, саламатсыз. 259, 420. Аман акам, эмне болуп атат, ака? 758, 1094. Эсептелдиби? 1094. Кола. Кола. 1137. Так, мен мынаны билем кимге экенин. Мыныкы. Менин атыман. Эми утуп алса. 1573. Молоко. 1655. 2000 болуп кетет азыр. 2177. Шоколад. 2241. 2547. 2879. 3000дөн ашып кетти го дейм биягы. 3337 сом болду. Карточка колдоном. Баса бериңиз, баса бериңиз. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, 3378 сом болду. Карточканы колдоносуз десем, жок деп койду эле. Карточканы колдонгондо жакшы болмок эле. Бирок билбейм, көрөбүз. Эгерде мүмкүн. Диананыкы 3300дөн өтүп кеткен болсо, Мелина эжеке утуп алат. Эгерде Диананыкы 3000ге жетпей калса, мүмкүн Диана утуп алат. Андыктан Диананы чакырабыз, Диананы кассага чакырабыз. Диана! Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, эмки Кассага Диананы чакырдык. Диана, Диана, Тиана дедим го. Диананын товарларын өткөзөбүз. Карточка колдоносуңбу же колдонбойсуңбу? Колдоном. Колдоносуң, э? Диана карточканы колдоно турган болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз баштадык. Бир, эки, үч. 174 сом. Өзүм алып берем. Сиз ичиңизден тилене бериңиз, утуп алайын, утуп алайын деп тиленип тура бериңиз, мен өзүм алып берем. 271, сок 376. Нормально, сонун кетип атат, өтө сонун кетип атат. 500 сом. Уже төрт товар өттү, 500 сом эле болду. Горох 642, нормально. Кофе 875, 1082. Шоколад. Шоколад берем дегенсиң, а, утуп алгандан кийин сөзсүз. 1289. Чипсы 1383, 1573, 1886. Кете берет окшойсуң, э? Так, торт берели биринчи. 1886 сом болду. 2312 сом болду. Сахар 2312, 2453, 2534, 2534, 2913. Кол чабуулар жок. Карточканы колдонбой эле койсоң деле, по любому сен уттуң. Карточканы колдонсоң деле, колдонбойсоң деле, утуп алдың. Медине эже, капа болбойсуз, Аман ака, капа болбойсуз. Оюн — это игра. Бирок по любому той бересиз, а, мага бир той. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей ушинтип 180 секунд долбоорун алып барып атып, мен бир тойго иштеп алдым. Аман ака, Аман Ибраев, өтө күчтүү тамадалардын бири Аман Ибраев агабыз мага бир той бере турган болду. Диананы куттуктайбыз. Диана, сага ийгилик, дагы бир жолу куттуктайбыз. Анан, достор, болду. Мынакей ушинтип бүгүнкү 180 секунд долбоорунда жеңүүчү кичинекей карындашыбыз Диана утту. Жеңе, капа болбойсуз, ооба, бул оюн, игра. Ал эми сизди дагы кол кетирбейбиз. Сизге 1000 сомдук карточкаңызга бонусту алып беребиз. Эртең бүрсүгүнү Аман ака менен келип, 1000 сомдук товар бесплатно алып кетсеңиз болот. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, Медина жана Диана айткандай, утуп алсам, сизге бир шоколад деген. Мынакей, мага бир шоколад алып берди. Дианадан бир шоколад, ал эми Мелина эжекебиздин жолдошу Аман Ибраевден бир той иштеп алдым, достор. Андыктан көрүшкөнчө. Бүгүн негизи аябай кызыктуу оюн болду. 180 минутада глобустун ичиндеги продуктаны 180 минутада алып чыгыш керек болчу, 3000ге жакын жетпеген суммада. Мен бүгүн Эмиль Токтошов жарыялаганда чуркадым аябай. Негизги керектүү буюмдарды жолдон алып кеттим, бирок оюндун өзүнүн бир сүрү барбы или кандай, аябай мындай башың айланып калат экен бир аз. Кайсын алсам, кайсын, вдруг ашып кетет, вдруг жетпей калат деген ой болду. Анан бүт бөлүктөрдү аралап, керектүү нерселерди алдым өзүмө 180 минутада. Кызыктуу болду, бирок меники ашып кетти ошого. Бирок капа эмесмин, бул оюн баардыгы. Негизи ушундай оюнга катышканыма аябай кубанычтамын. Ушундай мүмкүнчүлүктү бизге тартуулаган Глобус жана соода борборуна жана ТМЖ телеканалына чоң рахмат сиздерге. Ал эми. Баарысына ойногула жана уткула. Мен оюнга келдим, товарларды алдым, секин секинден чуркадым, барсам, колума келгендин баардыгын алдым. Өзү тез эле өтүп кеткендей болду убакыт. Биринчи барып эле бальзамды алдым, шампунь алайын деп атып бальзам алып алдым, секин кетип атып ушуларды алдым. Жыгылып түшөйүн деген жерлер болду. Көп көп жакшы нерселер болду да, эсте каларлык болду. ТМЖ каналына, Глобус гипермаркетинин жалпы жамаатына, Йома Бургерге терең ыраазычылык билдирем. Келиңиздер, ойноңуздар, утуңуздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей ушинтип 180 секунд долбоорубуз аягына келип жетти. Кичинекей карындашыбыз бүгүнкү оюнда утуп алды. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу сиздер дагы келип, Глобус гипермаркетине кирип, ушундай товарларды соода кылып, сиз дагы «Мен дагы ушул 180 секундуна катышам» деп телефон номериңизди таштасаңыз, мүмкүн, эртең бүрсүгүнү сиз дагы биздин долбоорубуздун менин жанымда катышып каласыз. Андыктан, урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин мына YouTube каналыбызга жана Instagram баракчабызга жазылыңыздар. Сиздер менен мен, Эмил Токтошев, ТМЧ телеканалы, Глобус гипермаркетте. Сак саламатта болуңуздар, кийинкиге чейин, көрүшкөнгө чейин.